сотый. И 15 сотый баары иштелген иштетесиз. жери 15 сотый, 15 сотыйга ушул коондарыбыздан бөлөгүн баардыгын себем органика, только органика. Анан көп жылдан бери себип жүрөбүз. Малдын кыгын себебиз, чиритебиз, ошол менен эле өстүрүп жүрөбүз. Мисалы үчүн, санаганда картөшкө, сабиз, кызыл кызылча, бадыраң, помидор, карагат, малина, клубника, алмаларым бар болчу, аларды жылытып алгам, анда биз көп эле экен. Дагы кайсылар, көп эле нерсени. Өрүгүңүз бар Өрүктөр бар тиякта. Демек, ушул 15 соток жерге баардыгын өстүрүп, баардыгын органика түрүндө өстүрүп, анан сиз эгерде кардарлар дагы суранса, заказ берсе, алдын ала дагы башкача кылып, мисалы, буга чейин сабизди 2 соткага өстүрсөңүз, сабиз 4 соткага заказ болсо, ошону өстүрүп бергенге даярсыз? Ооба, даярбыз, баарын өстүрүп беребиз. Мисалы үчүн, соленияга десе, бадыраң, мисалы үчүн, органика бадыраң, конкурент сортун өстүрүп беребиз. Мисалы үчүн, голландский, германский деген жок. Могу чоң жерге валериана өсөт сизге? Чоң жерге. Чоң жерге тийбейсиз валерианага, калган башка жагына бүт жашылча жемиштин түрү бар экен да анда? Эгер эметсе, скороспелка каршы болсо, сепсе болот. Мисалы үчүн, аны азыр валерьянка сепсе, редька сепсе, эки түшүм алса болот органика. Органикадан, редькаданбы? Жок, биринчи валерьянка казып кетти да, редька себип туруп, аны казып алып туруп, кайра валерьянка сепсе болот, мисалы үчүн. Ошондой түрдө э. Хорошо, ошондо макул, анда биз ошо кардарларга айтып көрөбүз. Ооба, баары. Кандай, ошондо сиздердин айылда көп эле киши органика менен иштейт буга чейин? Ооба, органика менен иштейт. Эч кандай химикат чачпайсыздар, картошканы дагы жукка каршы чачпайсыздар эч нерсе? Чачпайбыз. Чачпайбыз э? Огородко вообще чачпайбыз. Огородко чачпайсыздар э? А полеге чачылат, огородко чачылбайт э? Анда жакшы экен ошо. Огородтукун баягы эме кылып турат, чоңураак элегенге эле күйүп күйүп туруп эле. Анткени азыр ошо күнүмдүк түшпөй калды жук вообще огородко. Анткени азыр ошо күнүмдүк, мисалы, жашылча жемиштерди биз базардан сатып алсак деле, баары ар кандай да, химикат кошулганы бар, кошулбаганы бар. Анан азыркы кардарлардын талабы боюнча органика түрүндө өстүрүлгөн жашылча жемиштер керек болуп атат да. Ооба. Жакшы болуптур анда. Элдин талабы көп болсо, биз деле көбөйтөбүз. Мисалы үчүн, бизге сбыт болсо. Сбыт болсо, алдын ала, мисалы, договор түзүп, келишим түзүп, мисалы, Бишкекте болобу, кайсы жерде болот, ошо менен договор түзүп, монча бир жылда монча картошка өстүрөм, мынча сабиз, мынча кызылча деп, сизге да жакшы болот, кардарларга да жакшы болот таза тамак алып жеп турганга. Аш кабак десе, аш кабак деле өстүрүп беребиз көп. Жакшы экен анда, чоң рахмат.